Урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги, мен сиздерден жанакы бэби бокстар боюнча улам 2 жылдан бери көтөрүп келген маселе боюнча жоопту алдым да. Мына кечээ кайра таштандыда дагы бир ымыркай табылыптыр. Кудай сактап, но он в коме, в тяжелом состоянии, в больнице. Тирүү, азырынча тирүү. Анан мен ушул боюнча 2 жылдан бери чырылдап, баягы бир бэби боксту таап, ошо бир жер оорукананын астына мындай орнотуп бериңиздер десем, мага мындай жооп келип атат да министрдин орун басары Байдавлетовдон: «Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, бир бэби кутучанын баасы 6000 доллар», — дейт. 30 миллиарддап пурдаганда акчаны эч ким санабайт экен. Балдарга келгенде 6000 доллар деп санап калдыкпы? Ошол бир бэби боксту можно установить тиги эне же балдарды коргоо улуттук борборго караштуу жерге, ошо перинатальный центрге орноштурсак болот дейт. Коюп бербейсиздерби? Уурдагандардын акчаларын ошол компенсация кылып, ошону коюп бериңиздер деп мен талап кылам.